Саламат сиздерби. Назарыңыздарда апта ичинде негизги жаңылыктарды баяндаган Жумабаян маалымат аналитикалык программасы. Студияда кызматта мен Акылай Маратова. Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача топтому менен таанышып алыңыз. Эми кызматынан канча жетекчи кол жууйт? Кыргызтест тестирлөө жүргүзүүдө. Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам кызуу талкууда парламенттик угуу өттү. Акыркы үлгүдөгү техникалар, арзан баадагы мөмө жемиштер Бишкекте жарманке уюштурулду. Быйыл мамлекеттик тилдин өнүгүүсү үчүн саясий чечим кабыл алынды. 34 жылдан кийин биринчи жолу кыргыз тил боюнча конституциялык мыйзам кабыл алынып, бул документ мамлекеттик тилибиздин сөөгүн жаңыртты. Муну менен кыргыз тилине болгон мамиле, көрүлүп келген камкордуктун мээнети текке кеткен жок. Анткени тил улуттун баа жеткис байлыгы, руханий куралы. Мамлекеттик тил боюнча конституциялык мыйзам эми эч кандай тоскоолдуксуз, кынтыксыз аткарылышы керек. Буга чейин мамлекеттик муниципалдык мекемелерде иш кагаздар расмий тилде. Ал турсун жетекчилердин мамлекеттик тилде сүйлөөсү негизги талап болгон эмес. Андыктан жаңы документ аткаминерлердин шайын оодарып жатканы байкалат. Себеби Кыргызтест В1 деңгээлден төмөн тапшырган мамлекеттик кызматкерлер мыйзамдын негизинде кызматынан бошотуларын эскертүүдө. Ушу тапта мекеме президенттин облустардагы бийлик өкүлдөрүнүн орун басарларынын кызматкерлерине тестирлөө жүргүзүүдө. Айрыкча чүйдөгү тестирлөөдө мамлекеттик тилдин колдонулушту кейиштүү абалда экени аныкталган. Көпчүлүк райондордо кыргыз тилинин расмий кагаздарда колдонулушу жетекчилеринин билүүсү төмөнкү баскычты көрсөткөн. Азырынча кыргыз тилин билбеген канча аткаминер кызматынан бошотулары белгисиз. Бирок мамлекеттик тилди өздөштүрүп алып кетүү ар кимдин өзүнөн көз каранды. Быйыл кыргыз тилдин өнүгүүсүнө мамлекеттин деңгээлинде көңүл бурулууда. Алсак биринчи жолу мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык мыйзам кабыл алынып, андан соң Кыргызтест мамлекеттик мекемеси мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерден кыргыз тил боюнча тестирлөөсүн жүргүзүүдө. Эрежеге ылайык кызматкердин мамлекеттик тилде билүүсү А1, А2, В1, В2 жана С1 деңгээлинде бааланып, өтүү чеги 60 балл деп белгиленген. Эгер 60 баллды билим берүү чөйрөсүнө которсок, -3 алды дегенге бар. Учурда мамлекеттик мекеме президенттин облустардагы бийлик өкүлдөрүнүн орун басарларынын жана кызматкерлерине тестирлөө жүргүзүүдө. Чүй облусунун ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн 26 адам келип тест тапшырды. Тилекке каршы 30% гана канааттандырарлык деген баа алды. Ал эми калгандары 17 адамы бүгүнкү күндө кайра келиши керек. Кийинки жылдан тарта өтүү чегин 66 балл деп көрсөтүү сунушталып жатканын билдирди. Мекеменин маалыматынан кийин New TV телеканалынын чыгармачыл тобу президенттин чүйдөгү облустук администрациясынан Кыргызтест боюнча маалымат алууну туура көрдүк. Биз барган маалда сыртта ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Гүлмира Кыштообаеванын кызматтык унаасы тургандыктан дароо өзүнөн маалымат алуу үчүн иш бөлмөсүнө бардык. Анткени буга чейин Кыштообаева 2018 жылы Кыргызтест тапшырып төмөнкү деңгээлдеги баал алганы маалымдалган. Кыштообаеванын унаасы турганын көрдүк. Азыр саат 2:00 өтүп калды. Келсек жабылык экен да. Бирок каалгада шаршемби күнү саат 14:00 17:00 чейин Гүлмира Кыштообаеванын кабыл алуу күнү деген жазуу илинген. Өзү иш учурунда жок болгондуктан телефон чалып маалымат алууну туура көрдүк. Биздин келерибизди баамдап калганбы же өзүнүн мамлекеттик тилди билүү деңгээли төмөн экендигин жакшы билеби айтор телефонду көтөргөн жок. Ал эми имараттын 4-түнчү кабатындагы администрациянын өкүлү ал жоктугун айтып, Кыргызтест боюнча маалымат берди. Жалпы мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин саны 39. Ошонун ичинен бизде мына 2023 жылдын 11 сентябрында биздин жалпы кызматкерлер тестке Кыргызтесттин имаратына барып тест тапшырышкан. Ошонун жыйынтыгы менен катышкандардын ичинен 10 адам, 10 кызматкер биринчи катышканда эле өткөн.
Мамлекеттик тил комиссиясы чүйдөгү жүргүзүлгөн тестирлөөнүн жыйынтыгында мамлекеттик тилди билгендердин саны кейиштүү абалда экенин маалымдап, бул боюнча чара көрүү үчүн атайын министрлер кабинетине кат даярдалып жатканын билдирди. Biz bunu ar birin monitoring kılıp çıktık. Hem buyursa bunu noyabrdan başlap oşo bilbegenderdi moyun tolgondordu jumuştan getirüü boyunca biz ministerlerge hakimderge anan ayrıkça ministerler kabinetine kayrılak aras bolabız. Bunun bardığı mıyzamdoo türdö bolat. Ошол эле учурда кыргыз тестин тилди билүүнүн төмөнкү деңгээлин аныктаган А1 балын алган мамлекеттик же муниципалдык кызматкер өз эле кызмат ордун тапшыруу боюнча арызын жазса болорун кошумчалады. Кыргыз тил маселеси буга чейин парламенттин жогорку трибунасынан бир нече жолу көтөрүлүп келгени белгилүү. Мамлекеттик тилдин өнүгүүсүнө өзгөчө күйгөн жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев министрлердин баяндамасы кыргыз тилинде болуш керектигин айтып, ошол кездеги министр Динара Кутмановага эскертүү берген. Кечирип коёсуз, сиз кимден уруксат сурадыңыз орусча даярдаганды? Эмне үчүн кыргызча эмес? У депутатов спросила разрешение. Кимден? Ким уруксат берди сизге? Төрагадан. Кайсы төрага? Сизден. Мен кашан, мен азыр көрүп атам. Бизде бул жерде тартип ушундай, мамлекеттик тилде жасашыңар керек. Буга чейин кыргыз тилинин расмий кагаздардагы үлүшү төмөн болуп, айрыкча экономика, каржы жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинде 15-22% чейин болгон. Ушундай эле көрүнүш облустагы иш кагаздарда да орун алган. Буга Чүй облусундагы бир топ район мисал экени соңку тестирлөөдө ачыкталган. Кээ бир айыл өкмөттөрү бар Чүй облусунун. Айталы могул Беловодскдеги ар жакта Москва районунун бир топ айылдары 8-9% чейин эле ошол иш кагаздарын кыргыз жазгандары бар. Мамлекеттик тилди колдонуу иш кагаздарды кыргыз тилинде жүргүзүү ар бир жетекчинин аракетинен көз каранды. Ага ылайык мыйзамдын негизинде баа берилип чара колдонулат. Буга мисал катары апрелде Бишкектин 4 районунда тилдин колдонулушу 15% түссө, ал бүгүнкү күндө 60% жеткен. Акылай Маратова, Талан Ташыров, Жума Баян. Көпчүлүктүн кызуу талкуусуна кабылган мыйзам долбоору бул күндөрү жогорку кеңеште каралууда. Бул жумада парламентте көп убакыттан бери талаш жаратып, бөйүкмөт уюмдардын тынчын алган документ боюнча угуу өттү. Талкууга жогорку кеңештин депутаттары, тиешелүү мамлекеттик органдар, бөйүкмөт жана эл аралык уюмдун өкүлдөрү катышып, бир жыл мурун сунушталган документке ар кандай сунуш пикирлерин билдиришти. Мыйзамдын демилгечилери чет өлкөлүк уюмдар мамлекеттин саясатына аралашып, өлкөнүн ыраттуу өнүгүшүнө карама-каршы келген чечимдерге барып, тыштан келген акчанын арты менен саясий акцияларды уюштуруп жатканын белгилешет. Мындан улам документке кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү менен жоопкерчиликке тартуу каралган. Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам долбооруна берилген сунуштарга кесиптешим токтолот. Кыргызстанда 2023 жылдын июнь айына карата юстиция министрлигинин юридикалык жактардын бирдиктүү маалымат базасында 29130 коммерциялык эмес уюм катталган. Бул тууралуу министрлер кабинетинин коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору боюнча корутундусунда айтылды. Анын ичинен 10313 коомдук бирикме, 7504 фонд жана 11313 мекеме катталган. Юстиция министрлигинин маалыматы боюнча Бишкекте 18500 түрдүү бейөкмөт уюм катталган. Кээ бир эксперттердин айтымында коммерциялык эмес уюмдар экиге бөлүнөт. Кабинет министровтун орун басары бар го. Ошол Эдил Байсаловтун айтымында баягы эски тышкы финансирование деп коет, тышкы каржылоо. Ошол тышкы каржылоодон 68 миллион доллар келди деп, ошону деген жанагы ЛГБТ сообществонун өнүктүрүү максатында ошол акчалар бөлүнүп берилип атат деген бул негиз эле болбогон нерсе да. Вот ошондой терс көрүнүштөр биздин мамлекетибизде болбош керек.
2014 жылы чет элдик агенттер боюнча мыйзам долбоорун биринчи жолу депутаттар Турсунбай Бакирулу менен Нуркамил Мадалиев демилгелеген. Ага ылайык чет өлкөдөн каржыланган коммерциялык эмес жана бейөкмөт уюмдар чет элдик агент деп саналган. Бейөкмөт уюмдар мыйзам долбооруна каршы чыгып, коомдук талкууларды, митингдерди өткөрүштү. Европа Кеңешинин Венеция комиссиясы адам укуктары боюнча эл аралык федерация жана кыйноого каршы эл аралык уюмдагы мыйзам долбоорун кабыл албоого чакырды. Коомдук ишмер Ибрагим Жунусов вице-премьер-министр болуп иштеген учурда коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө маселени эл өкүлдөрү менен талкуулаган. Анын айтымында коммерциялык эмес уюмдар саясатка келигишип, кыргызын үрп-адат, каада салтына идеологиялык басууга аракеттенет. Дегенде, бул өзү көптөн бери 9-10 жылдан бери эле айтылып келип атат дагы, кабыл алынбай калып атат. Бул канчалык деңгээлде бизге керек экендиги мен чет мамлекетте жүргөндө билдим да. Мисалы, мен өзүңөр билесиңер, Түркияда элчи болуп жүргөндө көрдүм ал жерден. Алардын ролун көрдүм. Канчалык деңгээлде иш алып бараткандарын көрдүм. Ошол учурда Өзбекстанга келдим, кийин элчи болуп. Өзбекстанда дагы алардын ролдорун көрдүм да. Кыргызстанда мындай биздин аталарыбыздын сөзүмөн айтканда бейжай болуп кетишкен да. 2016 жылдын май айында 2 жылдык талкуудан кийин парламент бул демилгени четке каккан. Бирок айрым аткаминерлер саясатчылар мезгил-мезгили менен бейөкмөт секторго көзөмөлдү күчөтүү маселесин көтөрүп келишет. 2019 жылдын март айында парламент аялдардын эл аралык күнүндө кумсалар коомчулугунун өкүлдөрүнүн катышуусунда өткөн чырлуу жүрүштү талкуулоо учурунда УКМКнын ошол кездеги төрагасы Орозбек Опунбаев Орусиядан үлгү алууну сунуштаган. Бул бизге такыр туура келбейт. Балким бул кээ бир балдардын укугун коргоокунга аракет кылгандай болуптур, бирок негизгиси башка нерсе болуп атпайбы? Мына эркек менен эркектин үйлөнгөнүнө, аял менен кыз менен кыздын үйлөнгөнүнө жол берип атат. Мен буларга бир жолу катуу эле айтканмын, эмне кылып атасыңар десем, биз дейт алардын укугун коргоп атабыз. Мен айттым, силер алардын укугун корбосоңор ошо ЛГБТлар менен эми вице премьер болгон сүйлөшөсүздөр булар менен. Биздин укук тебеленип атат, биз өзүбүздүн укугубузду коргоп атабыз атат. А мен айттым, силер укугуңарды эмес, аркаңарды коргобогула, өзүңөрдүн аркаңарды коргобогула, бирөөнүн укугун коргобогула деген катуу сөздөр айтылган. Бул жумада конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитетинин төрайымы Чолпон Султанбекова бул мыйзам долбоору коомчулук үчүн маанилүү экенин, ага байланыштуу баардык кызыктар тараптардын катышуусунда парламенттик угууларды өткөрүү чечими кабыл алынганын белгиледи. Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамына жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору буга чейин парламенттин эки комитетинде биринчи окууда кабыл алынган. Аны депутат Надира Нарматова жазып, былтыр ноябрда коомдук талкууга чыгарган. Башында өзү жалгыз автор болуп көрсөтүлгөн документке дагы 32 депутат демилгечи болуп кошулган. Надира Нарматова бейөкмөт уюмдардын ишине тыюу салган, сөз эркиндигине шек келтирген, демократияга каршы багытталган эч нерсе жок экенин айткан. Бүгүнкү күндө биздин мамлекеттин коопсуздугу үчүн, улуттук коопсуздугу үчүн ошол эле мезгилде мамлекеттик көзөмөл, ачыктык, тактык кайсы жактан каражат келип атат, кайсы жактан жумшалып атат, ал эмне кызыкчылык менен болуп атат, кандай тартипте акчалар жумшалып атат, бүт бардыгы боюнча ачык отчетуну биздин мамлекетке тапшырып, анан каалагандай өзүнүн уставынын негизинде жумушун аткарсын деген максат. Парламенттик угуунун алкагында мамлекеттик органдардын өкүлдөрү чет элдик агенттер боюнча мыйзам долбоорунун корутундусун жарыялашты. Жогорку сот жалпысына мыйзам долбоорунун концепциясына каршы эмес, бирок кылмыш жаза кодексине киргизилген жаңы беренени алып салууну сунуштап жатат. Жарандардын инсандыгына жана укуктарына кол салган коммерциялык эмес уюм түзүү деп билдирди Жогорку соттун мыйзам менен иштөө бөлүмүнүн башчысы Маргарита Сапиянова. Бул маселени талкуулоодо эл аралык уюмдар да катышып, өз пикирлерин айтышты. Жасаган иштери жарандарды жарандык милдеттерин аткаруудан баш тартууга же башка мыйзамсыз аракеттерди жасоого түрткөн деп эсептелген коммерциялык эмес уюмдарга жигердүү катышкандыгы же аларга колдоо көрсөткөнү үчүн кылмыш жоопкерчилиги жана 10 жылга чейинки мөөнөткө эркинен ажыратуу жазасын киргизген жобо өзгөчө тынчсыздануну жаратууда. Бул укук бузуу так аныкталбаган, кеңири жана субъективдүү чечмелөөгө тийиш. Бул коомдун жыргалчылыгы үчүн иш жүзүндө иштеген адамдарды тандалма жоопкерчиликке тартууга алып келиши мүмкүн.
Мыйзам долбоорунда бейөкмөт уюмдардын ишмердүүлүгүнө тыюу салуу, сөз эркиндигине басым жасоо же чектөө боюнча жоболор жок экенин депутат баса белгиледи. Парламенттик угууда мурдагы депутат Турсунбай Бакир уулу да сөз сүйлөдү. Анын айтымында муфтияттарды да бейөкмөт уюм катары кабыл алуу керек. Муфтиятты текшерсин, дин уюмдарды текшерсин. Ким ага каршы болуп атат? Мыйзамды бузса, устанын бузса текшерилсин. Ошо бейөкмөткө келгенде эле жок. Биз жана инде окшоп, уйго окшоп биз святой бизге тийишпейли дейсиңер. Силер салык бергендер башка, соцфондго төлөгөндөр башка. Тем более мо акыркы жолу 6-чы чакырышты мыйзамга өзгөртүү киргизип алыпсыңар. Байкоочу кеңеш текшерет. Бир өкмөт уюмдун деп байкоочу кеңешке 3 адам кирет экен, өзгөндөр эле кирет экен ал жакка. Чет өлкөлүк өкүл жөнүндө мыйзам долбоору кабыл алынса, Евро биримдиктин Кыргызстанды ВСП плюс макамынан ажыратышы ыктымал деген коркунуч жаралат. Бул тууралуу жогорку кеңеште аталган мыйзам боюнча өтүп жаткан парламенттик угууда эл аралык ишкердик кеңешинин аткаруучу директору Аскар Сыдыков билдирди. Кайсы рейтингдерге таасир этиши мүмкүн? Бул биринчиден коррупцияны кабыл алуу рейтинги, бул Transparency International деген уюм жүргүзөт. Ушул рейтингдерге таасир этиши мүмкүн, терс. Ошондой эле адамдык өнүгүү рейтинги деп коет, уровень человеческого развития. Үчүнчүдөн инновациялар рейтинги, демократия рейтинги, экономикалык эркиндик, пресса, массалык маалымат эркиндиги рейтинги боюнча. Ушулардын баарын эске алышыбыз керек. Бул мыйзам, бул долбоор. Мен дагы өзүмдүн жеке пикиримде, эми чынында биз ушул мынгу жазык кодексиндеги туура келбеген ушул баягы жаза көрсөтүү жагын мен кечеден Найдеразимна сизге да айттым. 10 жыл деген бул өтө оор берене болуп, өтө оор кылмыш, баягы адам өлтүрүү оор кылмыштарга берилүүчү мөөнөт да. Парламенттик угуунун жүрүшүндө депутаттар мыйзам долбооруна бир нече сунуштарды айтышты. Эң негизгиси бул долбоор мамлекеттин кызыкчылыгына жооп берет. Айрым талдоочулар бул мыйзам эртедир кеч өлкөгө керек экенин, анткени социалдык тармакты колдоо деген шылтоо менен айрым бейөкмөт уюмдар чет жактан алган каражаттарын актоо үчүн коомго терс таасир калтыраган ар кандай иш-чараларды уюштуруп, кыргыздын нарк населине, маданиятына жат көрүнүштөрдү көрсөткөнү мунун анык далил экендигин айтышат. Мисал катары буга чейин Бишкекте аялдардын 8 март майрамынын урматына борбордук аянттагы гейпаратты, көркөм сүрөт музейиндеги жылаңачтанган аялдардын көрүнүшү дал ошол чет жактан суугарылган уюмдардын идеясы, иш чарасы экендигин эч ким тан албайт. Нургазы Жанбеков, Бакыт Кулчуманов, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Бул жумада айыл чарба кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленди. Аны Турлай борбордогу эски аянтта Агротех Экспо 2023 агро өнөр жай көргөзмөсү менен кошо майрамдык иш-чара уюштурулду. Агро өнөр жай тармагынын кызматкерлерин жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров куттуктап, салтанаттын жүрүшүндө өз кесибинин мыктыларына атайын сыйлыктарды тапшырды. Дыйканчылар менен ишкерлердин кызматташуусуна жол ачкан жарманке 3 күнгө уланды. Ага акыркы үлгүдөгү техникалар, үрөндөрдүн сорттору, жер семирткичтердин түрлөрү, быйылкы жылдын түшүмү, асыл тукум малдын породалары жана айыл чарба товарларынын жаңы үлгүлөрү чыгарылды. Мамлекеттин экономикасынын өсүшүнө салымын кошкон айыл чарба тармагына соңку жылдары каржылык жактан өзгөчө көңүл бурулууда. Ошол эле учурда кемчилиги да жок эмес. Алсак бюджеттен тармактын абалын жакшыртууга 43 миллиард сомдон ашык каражат каралып, анын 28 миллиардтан ашыгы бөлүнүп берилген. Бул жумада айыл чарба кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленди. Аземде Утурлай калаанын эски аянтында ишкер менен дыйкандар үчүн атайын Агротех Экспо 2023 агро өнөр жай көргөзмөсү уюштурулду. Ага Алишер Кадыркулов өзү өндүргөн кулпунайды алып чыккан. Ишкерлигин 2020 жылы 10 гектарга кулпунай тегүү менен баштаса, быйыл аны 500 гектарга жеткирген. Кыргызстандын 7 облусунун климаттык шартына жараша ноябрга чейин түшүм алса болорун айткан ишкер жакынкы жылдары кулпунай өстүрүү өлкөнүн локомотивине айланарын айтып, бүгүнкү күндө 2000 үй бүлө кирешелүү жумуш менен камсыздалганын билдирет.
Биздин ошол башында көздөгөн максатыбыз ишине ашыктат. Ички тышкы миграция кандайдыр бир өлчөмдө салымыбызды кошуп азайтайлы деген сезимдер менен келгенбиз. Буюлса ошол иштер ишке ашып атканынан сыймыктанабыз. Клубника Кыргызстан агрокомплекс жамааты буюрса мындан ары талыкпай эмгектенеребиз. Быйыл Жайыл районундагы суунун тартыштыгы дыйкандарга кыйынчылык жараткан. Мындай абалдан чыгуу үчүн минералдык жер семирткичтерди учурунда колдонуу менен абалдан чыгуу аракети көрүлгөн. Анын арты менен алтын күз жарманкесине күзгү түшүмдөрүн алып чыгышкан. Алардын катарын картошканын сортуна карап өстүрүп келген дыйкандар толукташат. Чүй жергесинде 800-900 гектарды баягы короолоруна картошка эгилет. Картошка дагы бул былтыркы жылга салыштырмалуу ошондой эле түшүмдүүлүк болду. Ал эми калемпирдин бул жер жемиштерин эске алсак, калемпир дагы жакшы түшүмү жакшы болду. Ошого байланыштуу баалар азыр туруктуу, былтыркы төмөн десек да болот да. Ал эми кылкандуу дан эгиндери албетте түшүмдүүлүгү былтыркы жылга салыштырмалуу абдан ылдыйраак болуп калды. Бул аба ырайын шарты эске алсак. Германиядан алып келебиз биз. Сортторду 3 сорт алып келебиз. Эрте бушкан Вега, орто эрте бушкан Сорая, анан орто бушкан Алегре. Биздин шартта Кыргызстан шарты жана средний поздний орто кеч бушкан туура келбей калат да. Себеп кабыгы сыйрылып, анын убактысында ала албай калышат да. Көргөзмөгө айыл чарба иштерине керектүү техниканын акыркы үлгүдөгү түрлөрү чыгарылган. Жарманкеге келген конокторго заманбап үлгүдөгү тракторлор, комбайндар, соко, дары сепкичтер менен кошо башка иштетүүчү техникалар сунушталды. Ошондой эле асыл тукум малдын 50 түрү да чыгарылган. Чем отличаются от других, это здесь новейшие технологии. Также ар бир тракторунда кондиционер бар, музыка бар. Баягы дыйкандарыбыз иштегенде эс алып иштешет да, кыйналбайчы биздин техникабыз менен. Анан айта кетсем, ушу техникабыздын сапаты абдан жогору. Түштүк областтан келди. Чүйдүн ичинен да келди. Бул белгилеп айтпаш керек, бул Москва районунан мыкты жылкыларды алып келдик. Бул асыл тукум жылкылар. Көптөгөн көргөзмөлөргө катышып, жакшы жыйынтыктар көрсөткөн жылкылар келди да. Белгилей кетсек, бул көргөзмө айыл чарба кызматкерлеринин кесиптик майрамына карата уюштурулган. Иш-чаранын салтанаттуу бөлүгүндө сөз сүйлөгөн Жогорку кеңештин төрагасы Нурлан Бекшакиев айыл чарба тармагын заманбап шартта өнүктүрүү мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынын бири болорун белгилеп, агро өнөр жай тармагынын кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Жалпы жыйынтык 38 миллиард сом биздин айыл чарба азык-түлүктөрү сыртка экспортко чыгыптыр. Бул албетте бизге окшогон мүмкүнчүлүгү, потенциалы чоң аграрлык өлкөгө бул аябай аз. Бул көлөм биз сөзсүз түрдө ийгилештирүү жагын карашыбыз керек, сапатка өтүшүбүз керек. Мына көпчүлүк өлкөлөргө барганда албетте биздин күнөстүү Кыргызстандын өсүмдүктөрүн, мөмө жемиштерине абдан кызыктар, бирок көлөм бере албайбыз. Ошон үчүн ийгилештирүү жагын өтүш керек. Кыргызстан агрардык өлкө болгону менен өзүн эт азыктары менен 65% гана камсыздай алат. Андыктан азык-түлүк менен өзүн толук камсыздоого багытталган иш-аракеттер уланышы керек деген кошумчалады. Акыркы 2 жылда айыл чарбаны колдоп өнүктүрүү максатында мамлекеттин бюджетинен 43,1 миллиард сомдон ашык каражат каралып, анын 28 миллиард сомдон ашыгы бөлүнгөн. Ирригацияга 2 жылда 2 миллиард сом бөлдүк, 1,4 миллиард сом өздөштүрүлдү. Элдин талааларына суу жетсин деп 2024 жылга өзүнчө статья менен дагы 1 миллиард доллар сомго жалаң техникаларды караштырып жатабыз. Бул кургакчылык коркунучун сактоочу шарттарды жакшыртат. Суу маселеси жылдан жылга күчөйүп берет. Ошондуктан президент буга катуу көңүл бурууну тапшырууда. Үрөнгө 1,5 миллиард сом, жер семирткичтерге 1 миллиард сом бөлүнгөн. Лизингке 1 миллиард сом жана күйүүчү майлоочу майларга убагында каражаттарды бөлүп, компанияларга толтуруп жатабыз. Буга улай айыл чарба тармагы экономиканын өсүшүнө салым кошуп жатканын белгиледи. Салтанаттын жүрүшүндө айыл чарба тармагында эмгектенген кызматкерлерге Жогорку кеңештин жана өкмөттүн сыйлыктары тапшырылды.
Ал эми атайын уюштурулуп жаткан жарманке 22 октябрга чейин уланат. Анда дыйкандар ишкерлер менен кызматташууга, өлкөдө өндүрүлгөн азык-түлүктөрдү дыйкандардын өз колунан сатып алууга жана алдыңкы компаниялар өндүргөн продукциялар менен таанышууга мүмкүн. Кыргызстан айыл чарба кызматкерлеринин күнүн утурлап өткөзүп атканына быйыл 3-чү жыл ушундай чоң форматта өткөзүп атабыз. Буга чейин көп жылдан бери өткөзүлүп аткан 10 жылдыгы быйыл ошол агротех экспонун өтүп атканы, ал эми ушундай форматта мынакей быйыл 3-чү жолу өтүп атат. Бул жерде мына 20 өлкөдөн 340 ашык компаниялардын өзүнүн өндүргөн продукциялары, техникалар, технологиялар, шаймандар, кайра иштетүү линияларынын барлыгын, ошолордун барлыгы ошол жерде дыйкандарга көрсөтүлдү. Ошондой эле дыйкандар жарманкенин жүрүшүндө акыркы үлгүдөгү техникаларды келишимдин негизинде сатып алышса болот. Мирлан Маматалиев, Акылай Маратова, Талант Ашыров, Жумабаян. Өтүп бараткан аптанын Жумабаян маалымат аналитикалык программасы мына ушундай маанилүү жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.